Бири Жалал абадтан табылды. Айзада Канатбекованы уурдаганга шектелгендердин баары кармалды. Айзада Канатбекованы уурдаганга шектелген дагы 2 адам кармалды. Бул тууралуу Бишкек ШИИБинин басма-сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, шектүүлөрдүн бири 1995-жылы туулган ТК Бишкектен, ал эми 1991-жылы туулган НО Жалал Абад облусунун аймагынан кармалды. Бишкек ШИИБинин басма-сөз кызматынын катчысы Улан Жумаков Супер KG порталына аталган окуяга тиешеси бар делип изделип жаткан башка шектүүлөр жок экенин билдирди. Окуянын чоо жайы 5 апрелде 3 адам 27 жаштагы Айзада Канатбекованы ала качып кетишкени белгилүү болгон. 7 апрелде Бишкек ШИИБи Канатбекованын жана аны алып качууга шектелгендердин биринин жансыз денесинин унаадан табылганын билдирди. Ала качууга шектелгендердин бири 1992-жылы туулган РА кармалып, Бишкек ШИИБинин убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Бул окуядан кийин коомчулук ала качуунун курмандыгы болгон Бурубайдын окуясын эстешип, Ички иштер министринин отставкага кетүүсүн талап кылган билдирүүлөрдү соц тармакта жамгырдай жаадырды. 8 апрелде Бишкек ШИИБи маалымат жыйын берип, кызды 2 күн бою издешкенин, бирок аны таба алышпаганын, өлкөдөгү бюрократия тоскоол болгонун айтышкан. Айзада жана аны алып качкан делген адамдын сөөгү алгач Бишкектеги өлүкканага жеткирилип, экспертиза жүргүзүлгөн соң кыздын жансыз денеси туугандары өзү туулган жери балыкчыга алып кетишти. Бул окуяга байланыштуу өлкө башчысы дагы, өкмөт башчы дагы өз пикирлерин жарыялашты. Маалымат булагы Супер KG.